Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, Алам Кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор, жалпыңыздарга ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокаттын Токтомат Жулпуев айыл аймагы, Ата Меректе турабыз. Тактап айтканда, туугандар, Ата Меректен буюрса, Тилек деген акабыздан буюрса, мына ушундай бүгүн жакшы чыгарылыштар болот. Өспүрүмдөр сатууга чыгып аткан экен, дагы бир аты бар экен, буюрса, ошолордун маалыматын беребиз. Тилек, ассаламу алейкум. Алейкум. Жакшысызбы, ака? Учурашып коелу. Иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы, кантип атасыз? Өзүңөр ден соолуктарыңыз? Жакшы, шүгүр, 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 жакшы. Бул аргымактарды сатууга чыгардыңыз, жакшы. Бүгүн буюрса канча? Үч. Үч ат чыгат, а? Эми үч өспүрүм. Эки тай, биттаси өспүрүм да, эми 4 жашар. Эки тай, бир ат болот эми почти. Бул биринчи номерде? Бул биринчи номер өзү. Жакшы. Бул эми кулун окшойт, а, байкашым боюнча? Кулун, быйылкы кулун, майский кулундар. Маалыматын бере бериңизчи. Атасы мунуку Данчак. Атасы Даңчак. Данчак. Энеси Карабайыр. Энеси Карабайыр. Жакшы. Жылкыны билген, түшүнгөн адамдар өздөрү билет да, моюнлары узун. Жакшы. Ден соолуктары жакшы, буюрса? Ден соолуктары жакшы, келечекте жакшы бир беш кашка бир жакшы бир ат болот да. Жеп ичиштери жакшы буюрса? Жемге үйрөтүп койгонбуз, күнүнө бир Жем жеп атат. 1 кило дебейин, где то бир 800 граммдын аралыгында жем жейт, арпа. Бут колу таза? Колу таза, ден соолуктары жакшы. Жакшы, бир бастырыңызчы. Жүгүртүп коелу, а? Ооба. Туугандар, бир бияка кайтарасыз, эми күнгө чагылышып ушул жактан. Мынакей, энесини Данчак, кыргыз жылкы дедиңиз, а? Энеси Карабайыр, өзүбүздүкү эле. Атасы Данчак. Атасы Данчак. Бир мына жамбаштарын тартып. Болду. Так, туугандар, көкүрөк баштарын бир көрөсүздөр, арт жактарына соорларын бир айландырып көрсөтөйүн. Буюрса, бул мына биринчи номердеги өспүрүм. Канча айлык дедиңиз? 8 айлык. 8 айлык, 8 айлык. Жеп ичишине жооп бересиз, а? Жеп ичет, жемге үйрөтүп койгонмун, жем жейт. 1 кило дебейм го, 800 грамм жемди мындай эле жеп коет. Жаныбар, жакшы. Эми мунун баасын канча дейсиз? Баасын магазинский эле цена кылып коебуз, жакын жакын эле кылып коебуз. 80 000, ичинде соодасы бар. 80 000, дагы соодалашуу жолу дагы бар буюрса? Соодасы бар ичинде. Болду. Мынакей, достор, буюрса, экинчи номердеги өспүрүмдү чыгара бересиз, а, буюрса. Мынакей, мен, туугандар, азыр экинчи өспүрүмдү дагы көрсөтөмүн. Ага чейин сиздер биздин каналга сөзсүз түрдө колдоп, лайк дегенди басып коюңуздар. Мына, буюрса, жакшы. Биз короодо отурабыз, короодо. Короону билсеңиздер керек, Ата Меректеги. Мынакей, туугандар, буюрса, Тилеканын экинчи өспүрүмү алдыңыздарга чыкты. Буюрса, бул өспүрүмдү дагы сиздерге азыр толук маалыматын алып беремин. Жашы кандай, буюрса, каны кандай, анда буюрса, сиздерге мүнөздөмөсүн алып берейин. Жаныбар. Тилекен, мунун дагы маалыматын бере бериңизчи. Бул каны кандай эми, породасы? Бул Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан, таймалында Россиядан келген. Жаныбар. Алганбыз. Бул эми өзүнүн энчи тайым. Энчи деп алган элеңиз да? Энчи бул. Жаныбар. Мойну башы башкача го бул, а? Мойну жакшы, жоон, жакшы келген. Баштары ям чоң. Анча мынча баягы жаңасы эки ас аттарга жүгөн салганда, буга кадимгидей тартып кичинертем да жүгөндүчү. Туяктары жакшы, тик туяк. Туяктары жакшы. Казык кага эле экенсиз, же кагылганбы? Така какпадым. Така дегеним, ооба. Улактарга бир эки жолу апарып, быйыл үйрөтүп, миндик. Бул минге азыр, а? Минге да азыр, ушул турушунда минге. Жашы эми, жашын сурап алып коесуз. Жашы 2 жаш. 2 жаш азыркы убакта. Азыркы убакта 2 жаш. Күзгү тай да бул. Күзгү. Октябрьскийде ошо тишин сүрдү да. Ошондо 2025 октябрга 3 жаш болобу? Кудай кааласа, кийинки жылы 3 жаш болот, жаңы бышты болот ошондо. Ошондо бышты. Жаныбар. Мынакей, достор, мүчөлөрүн бир көрүңүздөр жакшылап. Тилек, бунун боюн өлчөдүңүзбү? Жаныбар. Бой өлчөгөм, сентябрдагы бир өлчөгөм мен. Бой 1,53 чыккан. 1,53 чыккан. Сентябрда өлчөгөм, одан бери өлчөбөдүм эми. Одан бери өлчөбөдүм. Жеп ичиштери жакшы, а? Жеп ичиштери жакшы, Аллага шүгүр. Аттардан кам жебейт, чоң аттар менен бирдей жейт. Жакшы жейт буюрса. Аллага шүгүр. Жеп ичишине жооп. Ден соолугуна шүгүр, жооп. Жакшы. Көкүрөктөрү жакшы, көкүрөктөрү. Көкүрөктөрү жакшы. Ошондо эми бул Россиядан келген экен да сизге, а? Негизи. Орустун аты. Породасы эмне экенин билбейм ачында. Болду. Мен ошол бир тай, жакшы жоон тайды жактырып эле алгам. О, жаныбар. Мынакей, достор, көрүңүздөр жакшылап. Болду, этият кылың, эми сүздүрөп кетпесин. Бир кое берип коеюн, а? Болду. Корого киреби? Бул местный окуган да бул. Болду, түшүнүктүү. Эми берки чоң атты алып чыгасың, а буюрса, туугандар. Азыр чоң атты дагы алып чыксын, ошондо буюрса сиздер менен биргеликте чогуу көрөбүз. Мунун баасын айтпадыңыз го азыркынын. Айтып коюң эми. Баасыны магазинский цена. Магазинский цена. 150 миң, ичинде соодасы бар. Соодасы бар, а? Кудай кааласа, соода кылышабыз. Жакшы, рахмат. Мынакей, туугандар, азыр буюрса үчүнчү чыгарылыш болот. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Так, мынакей, достор, буюрса Тилеканын кезектеги аргымагы, бул буюрса чоң ат болуп калган дейт, эми жакшы жашына жеткен дейт. Буюрса бул аргымактын азыр Тилека маалыматын берет. Жашы кандай, өнөрү кандай, анан дагы породасы кандай, каны кандай. Буюрса мүнөздөмөсүндө сиздер менен чогуу күбө болобуз. Туугандар, сөзсүз түрдө каналды колдоп, биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына узунунан бери басыктарын көрүңүздөр, жакшылап бааны бересиздер. Тилекем, бул ат боюнча маалымат бере бересиз. Биринчи породасын айтыңчы. Породасы буну атасы Россия жылкы деген. Атасы Россия жылкы деген. А энеси өзүбүздүн кара байыр. Бул алынган. А бул да алынган. Алынган. Кайсыл убакыттан бери колуңузда? 1,5 айдын, 2 айдын көлөмүндө калып жетти. Алганыңызда жашы кандай деген эми? Азыр жашы кандай? Жашы 4 жаш деп берген. 4 жаш деп берилген. Аксакал бул үйүргө коюп жүргөн экен да бунучу. А, үйүрү бар. Үйүргө коюп жүргөн экен. Өздөрү ушундай малда бир улактарга 1-2 жолу апарган экен. Биз быйыл таканы жаңы кагып, ошо улактарга алып чыгып, улактарга бир көрдүк. Улактарга кандай кирип чыкты эми? Кирип чыгып атат. Кирип чыгып атат, а? Киргенде кирип мындай чыгат. Казыктары тазабы? Казыктары таза, ден соолугу. Таканы кагып коюпсуз, жаңы экен, а така? Така жаңы, така кагып. Аттар менен жүгүргөндө тең ата болуп эле жүгүрүп атат эми бир. Алып калып баягындай болуп эмес. Аттар менен бирдей эле жүгүрүп атат. Калмайы жок. Анан эми өзүнүн быйыл улакка кичине киргизип койдук, видео далилдери бар, кошуп коебуз да. Болду. Эми өзүнүн келечекте ушу бир палван ат кылып, жакшы тарбиялеп, жакшы не кылам деген ошо нарагын өзү Буюрса эми туура. Жаш нерсе келечек алдыда. Жашта эле эми жаңасы эми болду да быйыл. 4 жашар эми али. Эми улактарга тарбиялеп. Түшүнүктүү. Эти жакшы экен, а буюрса? Эти жакшы. Жебичи жакшы экен, а буюрса? Жаныбар. Мынакей, достор, өзүңүздөр жакшылап бир көрүңүздөр. Жебичи дагы жакшы дейт, үйүрү дагы бар экен. Мынакей. Басыктарын жакшылап бир өзүңүздөр көрүңүздөр. Мен сиздерге жакшылап алыстан көрсөтүп берейин. Жаныбар. Булактарга жакшы эле кирип чыгып атат да, Тилека? Кирип чыгат. Жакшы. Башы жумшак. Баштары мындай жумшак, жакшы. Оозу буюрса элпек эле, жумшак эле. Ооба, баштары жумшак. Өтө жумшак бул баш. Эми бул баштары өтө жумшак. Жаш бала деле эмесе болот мына. Түшүнүктүү. Жаныбар. Мынакей, туугандар, соорларын да өзүңүздөр көрүңүздөр. Жазга буюрса 5 жаш деп атат. Музда көп кыйналган. Ден соолугуна жооп, буюрса үйүрү дагы бар. Ден соолуктарына жооп, ден соолуктары жакшы эле. Жаныбар. Мынакей. Тилекем, узартпайбыз эми, баасын айтыңчы, баасыны. Баасыны 350 миң кылабыз. 350 миң сом. Соодалашуу жолу бар. 350 миң деп мен не кылып коюпмун буна? 330 миң. 330 миң. 330 миң. Ичинде соодасы бар, соодалашы бар. Соодасы болот. Соодасы бар буюрса. Жакшы. Болду, мынакей, достор. Доставка кылабыз, Кудайга шүгүр. Доставка дагы бар, а? Ооба. Келишүү жолдору менен доставка кылабыз. Жакшы. Болду анда. Тажикстан. Тилеке соодаңызды берсин. Рахмат. Аха, болду, буюрса, ооба, иншалла, кызматтабыз. Болду, Тилек соодаңыз берсин анда. Мынакей, туугандар, мен Тилеканын байланыш номерин сиздерге калтырамын, өзүңүздөр соодалашып көрсөңүздөр дагы болот. Буюрса, бүгүнкү чыгарылышта мына ушул Тилеканын үч аргымагы болду. Биз сиздер менен кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин сак саламатта калыңыздар демекчимин.